Нооруз — жаңылануунун, жаңыруунун символу. Кыдыр дарыган кыргыз эли бул күндү муундан муунга, урпактан урпакка өткөрүп келет. Мына ушул ата бабадан келаткан салтты улай Москвада эмгектенген мекендештерибиз бүгүн чогулуп, сүмөлөгүн кайнатышып, жакшы тилек менен сүмөлөккө камынышууда. Сүмөлөк үчүн атайын жазгы буудай тандалып алынып, караңгы жайга коюлат да, бир жумадан ашык күн сайын суу себилет. Аны менен бирге буудайды өндүргөн адам эл журтка тынччылык, молчулук, жакшылык тилеп, күн сайын дуба кылат. Мына үстү жашыл болуш керекпи? Жашыл болуш керек. Илгери ушу өлбөгөн кулга жазда келет деп, үзүкчүлүк маалда бир аялдын күйөөсү каза болуп калган экен. Ошо балдарын кантип тойгузарын билбей, балдары ыйлап атканда, балдарын алдап, казанга ташты салып, жети ташты салып, жети ташты салып, таң аткыча кайнатып, балдарын ушундай жубатып, уктап калышыптыр балдары. Анан Кудайдын боору ооруп, ушул таң аткыча ушул сүмөлөккө нур тамак түшүп, ошонун Кудайдын тамагы болуп, ошондон кийин ушул сүмөлөк пайда болуп калган. Туулган жерден алыс жүргөн жердештерибиз бул күнү Москванын жер жерлеринде чогулушуп, Нооруз майрамын белгилешти. Ушинтип ата бабалардан келаткан салтты улап, сүмөлөк кайнатууну 7 жыл кайнатсам деген тилегим бар. Кудай буюрса, быйыл төртүнчү жылкы кайнатып атышым. Ошол жакшы тилектер менен 3 жыл кайнаттым буга чейин. Буудайды бир 10 күн калганда баштап, кадимкидей эле ушул Москвадагы базардан эле сатып келип, көпчүлүгү кызыгышат да, буудайды каяктан аласың, үйдө кантип кайнатасың деп таң калышат да. Анан ошо базардан эле, өзүбүздүн орто азиялыктар саткан базардан эле алып келип, 2 килограмм кайнатам. Нооруз ар кандай улуттук оюн зооктор менен коштолот эмеспи. Бүгүн эжелер сүмөлөк даяр болгончо кыргыздын керемет ырларынан обон созуп олтурушту. Жаш элек шайыр шаттанган, алыска сапар аттанган, кыймылдап поезд баратсаң, кызыгып көздөн жаштанган. Жөнөдүк Москва калаага, турасың менин санамда, жүзүмдөй бышкан мөлтүрөп, жүзүңөн жаным садага. Ошентип илгери үмүт, жакшы тилек менен кайнатылган сүмөлөк даяр болуп, келген коноктор даам татышты. Лира Ахматова, Айсалкын Эргешбай кызы, Мадина Жапарова, Нургазы Жайнаков, атайын Кутман көрсөтүүсү үчүн, Москва шаары. Токчулуктун жылы болсун. Нооруз майрамыңар жакшылыктын жылы, молчулуктун жылы, кутчулуктун жылы болсун. Баардыгыңарга кааларым чың ден соолук, узун өмүр, иштериңерге ийгилик, бүткүл Кыргызстанда жаңылыктын, жакшылыктын баркын алып келген жылдардан болсун. Мен силерге ушу Каараба жана атам Сатар, уулум Амирбек, баарыңарга чың ден соолук, иштериңерге ийгилик, дайыма элдин аксакалы, жаштын кызматкерлери болуп жүрө бериңиздер, менин кааларым. Ошондой эле силер тоскондой биз дагы ушу Москва өрөөнүндө биз да өзүбүз Нооруз майрамын тосуп олтурабыз. Кудайым ушул колдоп, Нооруз майрамында кыргыз элин колдосун. Ошонун катарында эл журт, ата энем, бир туугандарым, бала чакасы менен аман болсун, үй бүлөм, бала чакаларым аман болсун. Бүт кыргыз элине жакшы каалоолорум, тилек максаттарым баары кыргыз элим үчүн. Хочу поздравить всех киргизстанцев с праздником Навруз. С праздником, брат. Спасибо. У всех с праздником. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Ушул Жалал Абад областынын Сузак районунун Барпы айылынын Беш Мойнок айылындагы ушу ата энеме салам. Ушу атам Мотомор, апам Гүлнара, ушу Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайм. Ушул бүткүл көрүп жаткан ушул кыргызстандык туугандар, бүт баарыңыздарды куттуктайм. Жалпы мекендештерибизге, кыргызстандык баардык мекендештерибизге салам. Нооруз майрамы менен бүтүн кыргыз элин куттуктаймын. Ошонун ичинде Жалал Абад областына караштуу Барпы айылынын Беш Мойнок айылына өзгөчө салам. Атама, кайнатама, кайненеме, кайнелериме, балдарыма, тууган урукка, бүт баарына салам айтабыз. Биз тынчпыз, бизден кабатыр албагыла. Биз дагы ошо бүгүн Нооруз майрамын белгилеп, ушу чогулуп калдык кичине. Ошол себеп менен баарыңарды куттуктап кетебиз. Апам кайрынса, силерди Нооруз майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Силерди сагындым, аябай сагындым, апа, ата. Саламатсыздарбы, Беш Мойнок айылынын тургундары. 21 март Нооруз майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ошондой эле айылдаштар, бир туугандарым, абалар, чоң апалар, баарыңарга чоң салам. Учурдан пайдаланып, биз дагы ушул Москвадагы Беш Мойнок айылынын тургундарынын атынан жалпы кыргыз элибизге, өзүбүздүн айылыбызга, Жалал Абад областынын Сузак районунун Барпы айыл өкмөтүнүн Беш Мойнок айылына өзгөчө чоң, ысуу, жылуу салам. Ушунун арасында Камыт атама, Малида апама, балдарыма, досторума жана жалпы тууган уруктарыма, айылдаштарыма чоң салам айтып, Нооруз майрамында менен куттуктайбыз. Бар болсун, аман болсун.